Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Момбеков Рыскелди Чыныбековичти. Келиңиз. Урматтуу улуу элдин урпактары, ушул залдын урматтары, мен ачыгын айтайын, капаштын баласы Каныбек кармап эле айтып калды капталыман, ушул жерде ушундай чогулуш болуп атат, катышып койбойсуңбу деп, капысынан катышып калдым. Автовокзалга барабыз дейт, комитеттин мүчөлөрү жок, мен аксакалдарга барам деп келип калдым да. Анан түкөм айткандай угуп отуруп, менин деле башым айланып баратат, эмнеден баштаарымды билбей. Бирок өзүмдүн пикиримди айтып кетейин. Эми конференциянын катышуучулары баштаганда эле ийгилик каалап кетпедиби, конференциянын ичинде ийгилигин айтып кетти. Мен чийкилигин айтып кетейинчи. Ушундай улуттун улуу баалуулуктары жөнүндө, аларды сактоо боюнча, өнүктүрүү боюнча сөз болуп отурганда, улуттук телеканалдын журналисттери жок болсо, алар ушул улуу иштерди элге жеткирбесе, анда конференциянын эмне кереги бар эле? ЭЛТР келбесе, КТР келбесе, мына Кыяз агай отурат, Молдокасымов түкөң да баштаган ушул конференция кимге керек? Ириде кыргызга керек. Анан кыргыздын элине жетпесе, КТРдан кетпесе, залда сүйлөгөндө эмне? Жанатадан бери айтып атабыз, улуу трибунадан сүйлөп атабыз депчи. Туура, бирок сулуу трибуна болуп атпайбы. Мирлан Исакбекович, сиз Кыргызстандын бийлик башындагы 10 адамдын бирисиз. Мына ушундай жерге тарых, маданият каналы келбесе, мына Азамат эним отурасың, маданият министри, эмне кереги бар ушунун? Кимге айтып атабыз, бири бирибизгеби? Түкөңдү мен Улутмандан деле көрүп алам, үйүнө барып туруп угуп алам, а эл укпайт да. Могу жерде отурат улан жаштар, а башкалар каяктан угат? Анан жакшы нерселер атат, туура. Жалган курандан жаңы жылды баштап койгондо эле каада салтыбыз калыбына келип калса, мен сүйүнөт болчумун. Башоона деп айды айткандан эле башыбыздын баары ошол жака ооп кетсе, мен эки эсе сүйүнөт болчумун. Туура, бул керек иш, бирок бул келечектеги иш да. Ириде биз улуттук баалуулуктарды сактап калыш үчүн улуттун тилин тазартпайыкпы, улуттун дилин агартпайыкпы? Ушул улуу баалуулуктардын баардыгы уландарга же болбосо урпактарга эмне менен сиңиребиз, эмне менен ичиребиз? Улуттун тили менен ичиребиз, ушул менен жеткиребиз да. А биздин тилибиз эмне болуп атат? Биз мына жана айтып кетпедиби, тогуз нерсени каттап койдук, тактап койдук депчи. ЮНЕСКО деген боюнча мен өзүмдүн пикиримди айтайынчы. Эми ЮНЕСКО деген эми биз эгемендик алгандан кийин эле пайда болгон балекет экен. Анан ошо ЮНЕСКОго Манасты үч тең каттап койдук, боз үйдү каптап койдук, эртең кымызды, бүрсүгүнү, борсокту, анан тоголду каттап койгондон эле ошо кыргыз сакталып калабызбы? Анда азыр эле кыргыз тили менен кыргыз улутун сактап коюп жата бербейикпи жамбаштап, болду, ЮНЕСКО сактайт бизди деп. Эй, ЮНЕСКОго каттап койгон, ошол нерсени тактап койгон бул улуу иш эмес, аны сакташыбыз керек, катташыбыз керек. Мына ушул кезге чейин ЮНЕСКОсу жок эле Манасты манасчылар сактап келген, мынага окшогон кыргыздын балдары, мына кыргыздын аксакалдары сактап келген. Анан биз ЮНЕСКОго каттайбыз, ЮНЕСКОну тактайбыз деп ушу бир чоң ишти жасаган, бул менимче уят иш болуш керек. Эй, ушул баатырлыкпы? Бизде, мен ушу улуттук тил комиссиясында убагында жетектеп калгам. Анан тилим тешилди да, ушул жерде 4 жыл чачым агарып деле бүттү, тилди айта берип тилим деле тешилип бүттү да. Биз тилибизди тазалабай албай атып, анан маданиятты кантип тазалайбыз, жан дүйнөбүздү кантип агартабыз? Туура, улуттук баалуулуктар керек, улутка керек. А бизде ошол улутту күйүп койсоң, улутту сүйүп койсоң, улутчул дешет. Улутчул деген эки мааниде. Сен бир башка бир улутту басмырлап, өзүңдүн улутуңду өйдөлөсөң, ал улутчулдук. Анан сенин улутуң жок болуп баратса, улутуңдун тили жок болуп баратса, ошол сөздү айтсаң, сен улутчул десе, баягы националист дешет да. Анан уялып калабыз да, кой, бул уят иш экен депчи. Шүмшүк көрүнүп калабыз да. Бул жана Байдылда Садына байкебиз айтып кетпеди беле. Улутчул дешет билбеген, улутун кимдер сүйбөгөн. Кыргыз деп келем дүйнөгө, кыргыз деп өтөм дүйнөдөн деп. Болду, ушул эле сөз керек. Кыргыз болуп төрөлдүкмү, ушу кыргызга күй, кыргыздын тилин сүй, кыргыз элине күй. Болду, башка эмне кереги бар? Акылдуу сөздөрдүн кереги жок да азыр кыргызга, акыйкаттуу сөздөр керек. Мына агайлардын баардыгы келип ушул жерде биз бүгүн улут же болбосо учур эмнеге муктаж? Ушундай улуу баалыктарга муктаж. Каада салтты кастарлаган карыялар каран азайып баратпайбы? Ар намысты ардактаган агаларыбыздын аягы суюлуп баратпайбы? Эртеңки күнүбүз эмне болот деген маселе менен ар бир кыргыз бүгүн ойлонуш керек да. Эртең кеч болуп калат да. Азыр китеп окубайт да, WhatsApp. Азыр кино көрбөйт да, Жамиланы YouTube көрөт. Мына 20-кылымдын чумосу ушу да. Анан биз айтып атабыз да, дүйшөмбүнү мындай кылбайк, экинчи күнү айларды да мындай кылбайк депчи. Башкасын эле баштап алайыкчы, башкасын. Адабиятта, маданиятты эле кылачы. Мына китеп баласынын директору отурат. Канча китеп чыгып атат жылына? Ким окуп атат ошо китептерди? Мына жазуучу агайлар отуруп атат. Мамлекет тарабынан мамлекеттик камкордук барбы мамлекеттик тилге, маданиятка? Маданият министрлиги, бул чынын айтайын, мен ар жерде иштеп кеткенмин. Похоронный бюро эле. Тиги өлөт, бул өлөт. Комиссия түзөсүң, алар чыгап барасың, байтиктен жер сурап жүрөсүң, болду. Ачылышын кыласың. А биз эчтеке эгемендикте бир эчтеке ачылыш да кылган жокпуз. Ошо Манасты ЮНЕСКОго каттап койдук, ушул ачылышпы? Сулайман тоону каттап койдук, Манастын күмбөзүн каттап койдук деп. Алар катталып эле турган, такталып эле, сакталып эле турбайбы аны? Ал биздин эмгек да. Биз кыргыздар аны сакташыбыз керек да. Мына ойлоно турган иши ушул. Налагай. Улуттун, биздин азыркы күндө кыргыздын руханиятыбыздын иммунитети төмөндөп кетпедиби? Жан дүйнөбүз жарды болуп, мына кыргыз тилинин азайгандан азайып баратпайбы сүйлөгөндөр. Ошого күйүш керек. Мына Бишкек шаарына карагылачы, мына арт жакта жаштар отурасыңар. Император, сенатор. Төрт райондун аталышынын баардыгы башка тилде. Октябрьский, Свердловский, Ленинский. Чет мамлекетте жүргөндөй болуп жүрөсүң да. Киевский, Московский, Советский деп. Көп көрүүгө барса, эми ушу аттардын аты дагы Геркулес, Ахиллес, Мерседес, Бойко дейт. Тилиң келбейт. Көчөлөрдү кой. Кыргыздын эле кыйындары эми фирмалардын аттарын деле башкача кое алса болбойбу? Авангард, Ломбард. Мына улуттук тил комиссиясы ушуларга жөн иштесең болбойбу? Эми Токтогулдун тойканасы, Сайкал апанын салтанат үйү деп койсок болобу? Болот да. Алымкулдун ашканасы десек. Жок. Булондор бап, бир балекет бап, тилиң тешилет. Келбейт. Анан ушул жерде отуруп алып улуттук баалуулук. Улуттук баалуулуктун эң башкысында улуттун тили турат. Улуттун тили турат. Ошо тилди тазартып, анан дилди тазартып, бир улуу иштерди жасасак, сулуу иштерди жасасак, урпактардан урпактарга узатсак, өзүбүз сиңирсек, анан кийин жаштарга ичирсек, мына ошондо биз улуу иш кылган болобуз. Анан бул жерден туруп алып эле тигинтели, минтели деп туруп, акылдуу акылдоордор айтып атып басып кетебиз, анда эмне кереги бар? Бири-бирибизге жомок айткандай нерсе да. Мага ушундай нерселер жакпай кетет да. Ушундай нерселерди көргөндөн кийин жан дүйнөң деле ушунчалык бырчыланып кетет да, жанчылып кетет. Ушунчалык жакшы сөздөр айтылды. А эртең ушулар баары ишке ашабы? Кеп бошото. Биз кооз кийингенде, анан кооз сүйлөгөндө жакшы көрүп калбадыкпы? Түкөм туура айтып атпайбы? Кыргыз тили жөнүндө. Ушундай жол менен кете берсек, 50 жылдан кийин силер, мына арт жакта отурган ак калпак кийген менин үкөлөрүм, кыргыздын тилин ЮНЕСКОго каттайсыз деп чуркайсыңар. Кыргыздын тилин ЮНЕСКОго каттап коек, жок болуп бараткан тилдердин арасына кириптир деп. Азыр ушу кыргыз тили жөнүндө маселени көтөрсөң, башка жанагы сайттардын баардыгы бомбалап отуруп өлтүрөт. Троллдор жазып отуруп таскан чыгарат. Националист, улутчул деп. Улутчул боло бергиле, уялбагыла. Ал улут үчүн кылган улуу иш. Улутчулдукту силер ушу улут үчүн кылган улуу иш деп сыймыктангыла. Анан эми ак калпакты кийгизебиз, бүрсү күнү элечекти кийгизебиз, чапанды, дамбалды, көйнөктү кийгизип коюп, сыймыктанып жүрө беребизби? Ушу байлыктар баарын каттап коюп, макал лакаптарды каттап коюп жүрбөйбү? Бүгүнкү күндө, чынын айтканда, азыр мына Жоруктар кодекси, анан Кылмыш кодекси дегендерди деле кабыл алып атабыз да, кыргыздын кодекси жок болуп атат да. Мына кыргыздын кодексинин ичине иштеп чыгып, мына ошодогу каада салт, үрп адат баардыгын калыбына келтирмейинче, мындай улуу баалыктарды сактап калуубуз. Мен ушуну айтып коеюн дедим. Катуураак кетсем, кечирип койгула. Рахмат сиздерге.